Нуса, Рарага көз салып койчу. Мен айткандарымды унутпа, макулбу? Ооба, апа. Эмне болду, Ра? Уктардан мурун жатардагы дубаны окууну унутуп калсаң керек. Анан сен муну унутуп коюптурсуң. Ай, кечиресиз байкем, жок. Жөн турчу. Мен сени шыпыргы менен урбайм. Ой, сиз мени ошону менен урат деп ойлогом. Эгер сен уктайм десең, анда алгач айта турган сөзүң бисмиллах. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Зүф, зүф, зүф. Зүф. Бүттү. Альхамдулиллах. Мен ойноп жатып терезени жапканды унутуп калган турбаймбы? Экинчиден, дар аталуу. Бирок унутпа, сууну ысырап кылба. Жана анын тартиби менен ал. Дар аталгандан кийин дагы эмне кылам? Аятал курсини окуйсуң. Анан 3 сүрөнү оку. Кул хуваллаху ахад. Кул аузу бираббил фалак. Кул аузу бираббин нас. Ар бирин 3 жолдон окуйсуң. Бүткөн соң колуңа үйлөйсүң. Андан кийин аны жүзүңө сүртөсүң. Анан денеңе. Ананчы муну менен болдубу? 4-дүдөн оң капталдап же кыбыла тарапка жүздөнүп жатасың. Билбейм деп кебелбе да. Кыбыла так ошол жакта экенин баарыбыз билебиз. Анан суроолорду бербей, жатардагы дубаны окуп көзүңдү жум. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Бисмика Аллахумма амуту ва ахья. Амин. Анан дагы кандай? Ай, Муса ада кече эле уктап калды го. Кур. Бар. Тулга. Бар. Мотор. Даяр. Коопсуздук куруу бекитилди. Даярсыңарбы, достор? Даярбыз. Кеттик. Кеттик. Ра. Мый-мый, секирбе. Кыймылдаба, Ра. Ай. Ра. Ары бери кыймылдаба. Эй. Оруп жатат. Карасаңыз эми катуу айдабыңыз да. Мый-мыйдын да башы жаракат алды. Ра, сенде жаракат жокпу? Жокко? Мый-мый туура айтат. Жылардан мурун бисмилля деп айтпай калыппыз го. Ой, чын эле. Биз унутуп калган экенбиз да. Макул анда. Эми биз мындан ары бисмиллях деп айтканды унутпайлы.
ооба. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Elhamdülillah. Бардыгы чогулду. Нуса, оюнчуктар менен кийимдердин бардыгын кутуга салдыңбы? Ооба. Биз аны балдар үйүнө алып барган жатабыз. А сен кайда барган жатасың? Ойлонуп жатам. Мен эмне берсем экен? Менин курчагымды. Кечир кой энегим. Бирөөгө белек бергин келсе, абалы жакшы болуш керек деген апам. Кой энек, сен менин сүйүктүү курчагымсың. Чын айтам. Нуса, Рара. А? Эсиңерде болсун. Жыртык кийим жасынган оюнчуктарды салбагыла. Сиздин жардамыңыз үчүн үй-бүлөңүзгө чоң рахмат. Бул садакаңар абдан баалуу болду. Аллах ыраазы болсун. Иншаллах биз да жолугарбыз. Амин. Аллахумма амин. Сиздин дуаңыз үчүн рахмат. Биз жыла берсек анда. Рара кайда? Туура айтасың. Ал кайда? Издечи? Ой, Нуса, чочуттуңузго? Эмне кылып жатасың? Мен садака кылып жатам. Садака? Кандай садака? Мен жылмаю тартуулап садака кылып жатам. Жылмаю да садака. Ооба. Сен туура айтасың, Рара. Андай болсо, мен дагы садака кылам. Мен жылмайып жатам. Рара. Карма. Кана? Карма. Рара, ойногонду токтоткула. Бир аздан кийин шам намазы болот. Бул, карма. Ha? Болду эми? Сизге рахмат, Нуса. Эчтеке эмес. Бирок намазга азан айтылса, тынч болуш керек. Бирок таштай катуунун кереги жок. Ооба, билем. Азан чакырылып жатканын уктуң да. А сен дагы эле ойноп жатасың. Кечириңиз. Көрдүңбү? Аллах бизди күнүнө 5 маал намаз окууга буйруп, азанды болсо бизге нафси менен күрөшүүгө ылайыктады. Сага окшогондордун нафсылары тынымсыз ойнонуп калат. Сен намазды унутуп койдуң. Ооба, менин мугалимим азанды аэропорттогу маалымат борборуна окшош деген. Ал кандайча? Ооба, ал туура айтат. Анткени аэропортто ар бир адамдын билети болот. Ошондойбу? Ооба, билетте алардын барча шаардын аты бар. Сааты да бар. Бирок көпчүлүк дагы эле кечигет. Мейли кээ бирлери жоготуп алышкандыр. Же балким алар унутуп калышкандыр?
Азан бул адамдарды мечитке шашылууга чакыруу. Мына ушундай. Бул жерде да канча өзүң менен өзүң сүйлөшө бересиң? Мечитке барбайсыңбы? Апа. Машалла. Муса, шам болду. Мечитке жөнөбөйсүзбү? Эмне сүйлөшүп жатасыз? Сари-сари суусундугу сезди, сергитет да чапкооңузду кетирет. Тамшантат го? Ра. Ой. О, байке. Койсак эмне болду? Тетиги телевизордогу суусундуктарды көрүп суусап жатам. Туура айтасың. Жарнамалардын бардыгы суусундук жөнүндө. Демек, бул деген Рамазан айынын жакындап калганынын белгиси. Рамазан келет. Бирок биз орозо кармап суусундук жарнамасын көрсөк, орозобуз бузулбайбы? Албетте бузулат. Ой, жөн эле көрсөк дагыбы? Эгерде жарнамаларды көрүп, андан кийин ичсең, албетте бузат. Анда эмне үчүн Рамазан айында суусундук жарнамалар көп болуп жатат? Муну нас деп айтат. Андай болсо, мен Рамазан айында такыр телевизор көрбөйм. Анда жакшы алтыным. Эгер сен орозону Аллах үчүн кармасаң, иншаллах сообун көп аласың. Туура. Демек, мен өзүмдү машыктыруум керек. Эмне мынча көп жеп жатасың? Мен даярданып жатам, апа. Кандай даярдык? Ашказанды орозого даярдоо. Минтип даярданбайт да. Алдыңа келген бардык тамактарды жеп жатасың. Эгер орозо кармасаң, анда сухур менен ифтарда гана тамактанасың. Билем. Ошондуктан азыр көп тамак жейм. Себеби кийинчерээк көп тамак жей албай калам да. Ал туура эмес, Ра. Эгер орозо кармасаң, анда бир гана сухур менен ифтарда тамак иче аласың. Ой, анда мен көпкө чейин тамактана албайт экем да. Адатта бизде орозо 15-16 саатка созулат. Таңдан баштап күн баткандын убактысына чейин. 16 саат? 16 саат бизге жеңил эле. Кээ бир өлкөлөрдө 21 саатка чейин созулат. Туурабы, апа? 21 саатка чейин? Ооба, туура. Кээ бир жерлерде 21 саатка чейин созулса, кээ бир жерлерде орозо 10-11 саатка чейин эле созулат. Убакыттын узундугу ар бир жердин географиялык абалына жараша өзгөрүп турат. Ошентип ар бир мамлекетте сухур менен ифтардын убакыты ар башка болот, алтындарым. Бирок аябай көп го. Апа, мен күн батканга чейин чыдай албайм го. Ачка болуп. Рара, кызым, сен болгону 5 жаштасың. Эгерде орозо кармагың келсе, башында жарым күн кармасаң болот. Ра, сендей кезимде орозону ифтарга чейин толук кармагам. Чынбы? Сиз күн батканга чейин кармасаңыз, мен анда күн чыкканга чейин кармайм. Бирок таң сухур убактысы болуп калат да. Ра, таңга чейин деген орозо жок. Ошондойбу?
7 көбөйтүлгөн 3 кошулган 9. Ооба. 3 кошу 7 кемитүү 9. Ий, ушундай да болмок беле. Кара, сага эмне болду? Эмне? Сен мунун жообун билесиңби? Кечиресиз байке. Менин досум капа кылды. Маанайың жокпу? Эмне кабаң бүркө? Ий, мен жаман ачууланып жатам. Мен досума абдан жинем келип жатат. Ал адилеттүү эмес. Кимге ачууландың ара? Жаман ачууга алдырып алгансың го? Менин досум кагаздан коюн жасап бер деп менден жардам сураган. Анан ал жакшы бааларды алат да, жада калса мага рахматын да айтып койбойт. Оо, рахмат деген жок дечи. Ооба. Анысы аз келгенсип мен жасаган коюнду колуна алып алып, сен жасаган коюнуң жаман дейт. Сен ыклас менен кылдара. Ыклас менен? Ыкластуулукка кантип үйрөнсөк болот? Аны, эгер сен башкаларга жакшылык кылган болсоң, жана алар сага кайра жакшылык кылбаса, сен капа болбо. Жөн эле кой аны. Анда, эгер кимдир бирөөнүн мага рахматын күтүп жатсам, анда бул ыкластуу эместигимди билдиреби? Байке, ыкластуулукту сиз кимден үйрөнөсүз? Мен аны апамдан үйрөнөм. Кайсы учурда? Көңүлүм түшүп, көңүлүм чөккөндө. Анан муну колдонуп жатканда. Сиз азыр ыкластуусузбу? Кантип? Ооба, албетте. Анткени апам эч качан Аллахка арызданбайт. Апам муну тагдырдан деп билет. Апам муну деген чын ыхлас менен кабыл алган. Ошондуктан мен да ыхлас менен Аллахтын тагдырына баш ийүүм керек. Жакшы байке. Бул мени көбүрөөк ыраазы болушум керек дегенди билдирет. Мага ыкластуулукту үйрөткөндүгүңүз үчүн рахмат айтам байке. Ооба, жакшы. Буга сен капа болбой калдыңбы? Андай болсо, мага суу алып келип берчи. Мен суусадым. Эмнеге жумшап жатасыз? Мен сага азыр эле үйрөттүм го. Бул мени үйрөтүүдө ыклас менен эмес экендигин билдирбейби? Туура айтасың. Бул эмне болду экен? Күлкүлүүгө айланып да кетет экен. Мен муну мурун көргөндөймүн. Момпосойго окшош го? Астагфирулла желмогуз. Байке, мени чочуттуңуз го. Эмне кылып жатасың? Бул күн системасы деп аталат. Бул эмне бул жерде турат? Күн системасы деген эмне? Күн системасы асман телолорунун жыйындысы. Күндөн жана аны курчап турган бардык планеталардан турат. Эң чоңу жер, туурабы? Демек, биз ушул жерде турабыз, ошондойбу? Жок, бул күн. А бул жер. Жер кичинекей, айрыкча биз. Ой, ошондойбу? Анда динозаврлар кандай болуп калат?
денеси эбегейсиз чоң болгон динозаврлар деле космостон көрүнбөйт. Ай, укмушко. Мен алам чындыгында чоң экенин жаңы билдим. Мунун бардыгы Аллахтын жаратканыбы? Туура. Куранда Ал-Араф сүрөсүнүн 54-аятында келет. Ал аятта Аллах субхана ва таала аламдын жаратылышы жөнүндө түшүндүрмө берген. Вау, сонун. Сонун бекен? Албетте. Өзгөчө мен. Чырайлуу жана акылдуумун. Туура-быра? Ра? Апа, курсагым ачты. Астагфирулла. Рара, тамагыңды жеп бүтүр деп дагы канча жолу айтам. Макул, апа. Уктуңбу? Телевизорду дагы. Ха? Көрбөгөн соң өчүрүп койгула. Уктуңузбу? Жарыкты дагы. Керексиз болсо өчүр. Аны жандырба. Жана сону. Кече сен аны ачып таштаптырсың. Жугучтан ашып кетиптир. Эмне дейт? Көрдүңүзбү? Менби? Бул сен болчусуң. Ай, эмнеге мен? Унчукпа. Балдар, силер ысырап кылып жатасыңар. Ысырапкерчилик бул шайтандын иши. Астагфирулла. Кечириңиз, апа. Байке, апама эмне болгон? Ачуулугу? Албетте ачууланат. Кече жугуштагы суу ашып кетти. Аны өчүрүүнү унутуп койдуң беле? Сиз деле жарыкты өчүргөндү унутуп койдуңуз го. Туурабы? Бул да ысырапкорлук. Мындан ары ысырап кылбай жүрөлү. Макулбу? А? Макул. Келиштик. Bandun. Bandua. Эй, суну ким өчүрдү? Ра! Менин көстөрүм, суну ач. Суну үнөмдөңүз. Ысырап кылбаш керек. Рара! Көп болуп калды. Токто. Ушул жетет. Байке, бул туура эмес да. Жетет ушул. Муса, Рара. Мен айтып жаткан ысырапкерчилик мындай эмес. Бул туура эмес. Силер өзүңөргө зыян келтирип жатасыңар. Бул кандайча болуп калды? Өзүбүзгө зыян келтирдикпи? Мен айтып жаткан ысырап бул биздин муктаждыгыбыздан ашыкча колдонуу. Башкалардын акысына кирбөө. Мыймыйды карагылачы, балдар. Анын тамак акысын кесип жатасыңар. Кечиресиң, мыймый. Байкушум менен. Бизге үйрөткөнүңүз үчүн рахмат, апа. Иншаллах,
Биз эми ысырап кылбайбыз. Альхамдулиллах. Эми ысырапкор болбошуңар үчүн силердин чөнтөк акчаңарды азайтам. Неге? Жок! Ассаламу алейкум, апа. Рара келди. Валейкум ассалам, кызым. Сүйүктүү апам, сиз эмне кылып жатасыз? Апасы Раранын үйгө келишин күтүп жатат. Эмне болду алтыным? Апасы коенду билет да, Бүгүн мектепте Раранын досу коенек сумка сынып жүрөт. Ушунчалык сүйкүмдүү. Сизде ушундай сумка барбы? Бул сумкаң деле жакшы экен го. Ооба, апа. Дагы бир сумкам бар болгондо, Рара сумкаларын алмаштырып көтөрүп тажамак эмес. Эмнеге тажашың керек? Жолугумду карасаң? Апасы бул жолукту салынгандан тажабайбы? Таза, кийүүгө жарактуу жана колдонууга жарамдуу болсо, тажаганга эч кандай негиз жок. Ошондой эле бул жолукту атаң берген. Рара. Ооба, апа. Дагы эле орозосуңбу? Албетте, апа. Альхамдулиллах. Жакшы экен анда. Жеңил эле экен. Жетпейт да бул. Не кылып жатасың? Бүгүн сен шамга чейин орозо кармайсыңбы? Жакшы экен. Шамга чейин орозо кармасаң, анда сага мына белегим. Альхамдулиллах. Сен муну кутуңа салып ал. Рахмат, байке. Аллахым сизге бейиши насип эткен болсун. Амин. Токтоңуз. Бул адал акчабы? Акчаны кайдан алдыңыз? Албетте адал. Аллах берген. Аллах берген? Бул рызкы Аллахтан. Мен пластик таштандыларды чогултуп таптым. Дагы суу, шампунь куюлган бөтөлкөлөрдүн баарын чогултуп алып, кийин топтолгон соң аларды пластик кабыл алган жерден алмаштырсам, анын ордуна мага акча берет. Түшүндүм. Рара! Вау! О, жок. Сумкам айрылыптыр. Мый. Менимче бул акча жетет. Альхамдулиллах. Ифтарды насип эткен Аллахка шүгүрлөр болсун. Келгиле, таравих намазына даярданалы. Носа, Рара, макулбу? Макул, апа. Апа, мага Аллах рызкы берди. Рара, жаңы сумка алайын дедиңби? Бул акча сиз жаңы жолук сатып алууңузга арналган. Машаллах, Рара. Менин Салиха кызым. Акчаны өзүңө ал, алтыным.
Рара, апаңдан сага бир нерсе бар. Ассаламу алейкум, менин сүйүктүү кызым. Биз атаң экөөбүз сени менен аябай сыймыктанабыз. Сенин ошол күндөрү кылган мээнетиңдин, сабырыңдын жана кылган сооп иштериңдин артынан жакшылык жолдосуң. Аллах Таалам Рамазан айында сени ыйманыңды көбөйтүп, дагы да бекемдейт деп үмүттөнөм. Ар дайым жакшылык кылып жүр алтыным, анткени жакшылык кылуу жеңил. Атаң менен апаңдын ушундай кызы бар экенине кубанабыз. Бул сумка атаңа болгон сагынычтын дабаасы болот деп үмүттөнөм. Мына! Рахмат, апа! Бул сумка аябай сонун экен. Мына Аллах Таала ар дайым берген убадасын аткарат. Эгер бир нерсе сурасаң, Аллахтан сура. Муну караңызчы, аябай сонун сумка экен. Сонун экен. Рахмат, апа! Буйурсун, кызым. Бул, кеттик, чурка, батыраак, кеттик. А? Жок, жан жап жатат. Эми велосипедди албайт экенбиз да. Астагфируллах аль-азим. Эмнеге жанга нааразысың? А эмне, болбойбу андай? Мен жөн эле айттым. Жок, жан жап жатат деп. Ошондойбу? Жамгыр бул береке да. Аллахтан бизге түшкөн чоң ырайымдын бири. Ошондуктан нааразы болбо. Ооба. Жанды Аллах жараткан да. Билесиңби, жан жаганда дуба кылуу керек. Баса, ошол дуба эсиңде барбы? Ооба. Аллахумма сойибан нафиан. О, Аллахым, пайдалуу жамгырдан кыл. Ооба, туура. Аллахтан пайдалуу болгон гана жамгыр сурайбыз, зыяндусын эмес. Жан жабаса элестете аласыңбы? Дарыялар соолуп, өсүмдүктөр куурап, биз ачкадан өлүп калышыбыз мүмкүн. Ананчы? Куранда жамгыр жөнүндө айтылган көптөгөн аяттар бар. Ал жакта жамгырдын жан-жандыктарга болгон пайдасы тууралуу көп эскерилген. Машалла. Кечир мени, я Аллах. Жан жагандыктан жер көгөрөт, өсүмдүктөр өсөт, ар түрдүү жемиштердин бышуусуна себеп болот. Туурабы, байке? Носа, Рара, ойнооңар келсе, эшикке чыга бергиле. Бирок көпкө эмес, макулбу? Чын элеби, апа? Ооба. Кеттик, Ра. Кеттик! Аллах шамалдарды жиберип, булуттарды козгойт. Анан аларды асманда өзү каалагандай жаят. Жана бөлөк-бөлөк кылып таратат. Анан сен алардын арасынан жамгыр чыкканын көрөсүң. Эми качан ал жамгырды каалаган пенделерине жеткиргенде, алар капысынан сүйүнүп калышат. Куран, Ар-Рум сүрөсү 48-аят.
Ассаламу алейкум, апа. Ассаламу алейкум, апа. Уалейкум ассалам. Куран сабагыңар кандай өттү? Алхамдулиллах. Бүгүн бир сүрө тапшырдым. Машалла. Анан, сен ал сүрөнү жаттап калдыңбы? Мен дагы, апа. О, сен дагыбы? Дагы көптөгөн хадистерди жаттап алдым. Алхамдулиллах. Азаматсың, кызым. Ооба. Эй. Мый, токто. Токто. Акырың, кыймылдаба. Жаман мышык! Быдыкам. Эмне? Жаман мышык десе. Носа, мыймыяны атайлап кылган жок. Менин жакшы көргөн оюнчум сынып калды. Жаман мышык. Жаман мышык. Мындан кийин андай кылба. Байке, ла тагдоп валакал жанна. Ачууланбаңыз, байке. Эгер бейишти кааласаңыз. Мага баары бир. Дагы эле жиним келип жатат. Байке, кана отуруңузчу. Жакшы. Муну атам белек кылган. Мындайды табыш кыйын. Дагы эле ачуулусузбу? Жатыңыз анда. Эмнеге мени жаткыргың келип жатат? Машалла, Носа. Сага карындашың пайгамбардын хадисин айтып жатат, ачууну таратыш үчүн. Карындашыңдын ниети жакшы. Ачууга алдыруу бул шайтандан жана Аллахка жакпаган нерсе. Эгер дагы эле ачуулуу болсоңуз, анда дарат алыңыз. Астагфируллах алазим. Макул, мени кечирип койгула. Эми мен ачууланбай калдым. Тентек мыймый. Мен бантинам. Эй, мышык! Мен дарат ала токсойм. Бардыгы жазылды. Мыймыйга тамак берүү 20 сом. Менин оюмча, булар жетиштүү. Муну менен балдарым кантип тиричилик кылганды үйрөнүшөт. Носа, Рара, мен кетип жатам. Апа, Аллахка аманатсыз. Батыраак келиңиз, апа. Мен силерге үй иштер тизмегин даярдап койдум. Мен келгенче аткарып койгула. Эгер муну кылсаңар, акчалай сыйлыктар бар. Бутучаңарга чогултуп алсаңар болот. Макул, апа. Мен баарын кылып коем. Анан бардык сыйлыктарды алам. Өзүмчүл болбоңуз да. Мен дагы жумуш кылып, сыйлыгын алам. Ай. Уксаңар, силер жумушту бөлүшүп алгыла. Экөөңөр тең сыйлыктарды алсаңар болот. Макулбу? Урушпагыла. Ассаламу алейкум. Валейкум ассалам. Валейкум ассалам. Мен үйдү шыпырам, жууйм, газонду тазалап, аны сугарам. Анан мен муну кылганга 200 сом алам. Апам айтты го, жумушту 2ге бөлгүлө деп. Ошондо меники кайсы жумуштар? Чыныларды жууганга 20 сом,
Табактарды жууганга 20 сом, таштандыларды чыгаруу, анан мыймыйга тамак берүү канча болуп калат? 80 сом. Бул жаман эмес ара. Ооба, сиздики көбүрөөк болот турбайбы? Адилеттүү эмес. Макул. Баарынан да чогуу кылабыз. Анан сыйлыкты тең экиге бөлүп алабыз. Кандай дейсиң? Болобу? Келиштик. Даяр. Бул сага мыймый. Мен чарчадым. Мен дагы. Белим дагы ооруп калган экен да. Байкуш апам аябай эле кыйналат экен да. Астагфируллах. Сен туура айтасың ара. Апам мунун баарын өзү кылат да. Ассаламу алейкум. Бул акысыз дейби? Акысыз. Нуса, Рара. Апа. Силер бардык жумуштарды бүтүрүп койдуңарбы? Ооба, апа. Эмнеге баары акысыз? Силер сыйлык алгыңар келген жокпу? Албетте. Бул деген Бардыгы акысыз апабыз үчүн. Машалла. Мен силерди аябай жакшы көрөм. Мен сизди жакшы көрөм, апа. Мен сени жакшы көрөм, Рара. Сени да жакшы көрөм, Нуса. Ассаламу алейкум. Мен келдим. Ва алейкум ассалам. Бисмилля. Ой, сен таттууларды көп сатып алгансың го. Балмуздакты көп жебесеңчи, тамагың ооруп калат. Жейсиңби? Жок ай. Ассаламу алейкум. Мен келдим. Бул эмне? Астагфируллах. Бул сен бира? Сага эмне болгон? Жүрөк жүрөсүң го? Жиркенттиң го? Түшкүргөндө айтасың, альхамдулиллах деп. Анан сага кайра ярхамукаллах десе, сен кайра жооп бересиң. Яхдикумуллаху ва юслиху балакум. О, мен ойлогом, жөн эле апчу деп. Түшкүргөндүн дагы адеби бар. Астагфируллах. Апа! Астагфирулла. Сенин температураң көтөрүлүп кетиптир.
А? Бул сенин көп балмуздак жегениңдин айынан. Тамагың кызарып калыптыр, шишип да кетиптир. Ох, Аллахым, мен температура болушумду каалабайм. Мен ооругум келген жок. Жөнөntүп айтпа. Сенин ооруп жатканың, Аллах сени жакшы көрүп жатканы. Жакшы көрүп? Ооруу менен күнөөлөр кечирилет. Ушундай хадис бар. Температураны биз жаман көрбөшүбүз керек. Апамдын тилин албаганың үчүн күнөө болду. Бирок Аллах сага кайра оору берди. Күнөөлөрдөн тазалаш үчүн. Эми сен Аллахка дуа кыл. Аллахтан шыпа сура. О Аллахым, менин оорума шыпа бер. Мындан кийин мынча көп балмуздак жебейм деп сага убада берем. Чын эле Гора? Убада бересиңби? Көп балмуздак жебейм деп. Эх, кандай дамдуу. Эй, мый, түшүрүп салдың. Байкеси, сабырдуу болуш керек. Бул деген сыноо. Нуса, Рара, келгиле тамакка. Тамак даяр болуп калды. Баратам, апа. Тамак жейбиз. Тамактан алдында бисмиллахты унутпагыла. Макул апа. Бисмиллахиррахманиррахим. Жашылчалардын баарын жегиле. Макулбу? Мен азыр келем. Дамдуу экен. Эй, Байке. Алмашасызбы? Ток нетін мага бересиңби? Менин шпинатым сизге, сиздин ток этиңиз мага. Жок, койчу. Мый, ден соолугуңду чоңдоо үчүн шпинат жеш керек. Эй. О! Рара. Апа? Сен эмне кылып жатасың, Ра? Мен көбүрөөк шпинат салып алайын деп жатам. Сен чын эле көбүрөөк жегиң келип жатабы? Мен ойлогондой эмеспи? Ооба, мен чын эле. Анткени шпинат пайдалуу жана даамдуу. Жана көптөгөн витаминдер бар. Туурабы, апа? Альхамдулиллах, сага жакшы эле болду. Кана, жегениңди көрөлүчү. Кана, даамдуу экенби? Шпинат даамдуу экен. Чын элеби? Чын айтып жатасыңбы? Сага шпинат жактыбы? Мага дагы көбүрөөк шпинат. Көрдүңбү? Сен көбүрөөк жашылча жешиң керек. Силер шпинаттын пайдасын билесиңерби? Бул биздин денебизди чыңдайт жана күчтүү кылат, ошондойбу, апа? Туура айтасың, балам. Ден соолукка пайдалуу жашылча жемиштер тууралуу Куранда бир нече аяттарда эскерилген. Алардын бири Анам сүрөсүнүн 99-аяты. Ал аятта кайсы мөмө жемиштер жөнүндө эскерилгенин эстегилечи? Көптөгөн өсүмдүктөр,
курма, жүзүм жана анар. Ооба, туура берекем. Бул шпинаттагы витаминдер силердин денеңерге жана акылдын өсүшүнө дагы пайдалуу. Мен силерди курсагымда көтөрүп жүргөн кезде абдан көп шпинат жегенмин. Вау, мен ошол үчүн акылды экенмин да. Апа, бизге күнүгө жашылчалардан тамак жасап бериңизчи. Бардык даамдуу жана пайдалуу жашылчалардан. Макул менин алтыным. Сен жаңы эле жашылча жегиң келбей жатты эле. Азыр болсо жакшы көрүп калдың. Ошондо менин тоок этиме алмашасыңбы? Эми алмашпайм. Баары бир сиздин тоогуңуз жок да. Кандай жок? Мына? Кана тоок? Эй, ким алып кетип калды тоокту? Ай, кана? Мый! Мен ал тоокту тамактын аягында жейм деп сактап жаткам да. О, укмуш күчтүү экен. Байке, караңызчы. Аябай күчтүү экен. Мен чоңойгондо ушундай супер баатыр болом. Супер баатырлар кинолордо гана болот. Булардын баары жалган да. Мен сага чыныгы супер баатыр көрсөтөйүнбү? Мына. Чыныгы баатыр биздин апабыз. Апа? Апам күчтүү экен. Апам ысыкка да чыдайт экен. Эгерде апамда супер күч болсо, анда менде дагы болуш керек. 1, 2, 3. Астагфирулла, эмне болуп кетти бул жакта? Рара, алтыным, эмнеге жашынып алдың? Ой, кантип билип алдыңыз мен бул жакта экенимди? Албетте, апам баарын билет. Анда супер көрөгөчтүк бар да. Апакем, кечириңизчи мени. Мен сизде супер күчтүү болгум келет. Суу турган идишти көтөргүм келген. Дагы ысык шорпонун даамын татып көрөйүн дегем. Мен сиздей боло аламбы? Ооба, алтыным. Сен менин акылдуу жана зирек кызымсың да. Азыр апаң тиштерин жууганы жатат. Сен дагы жуйсуңбу? Ооба, мен сиздей болгум келет, апа. Анда кеттик. Сага тиш пастасын берейинби? Ооба да. Бирок сенде өзүңдүкү бар да, балдар үчүн. Апасынын кызы го. Апакем менин. Мен сиздей болгум келет. Бисмилля. Даярсызбы, байке? Абайла оорутпара. Машинаны катыбай да. Баары жакшы болот. Коркпоңуз. 1, 2, кетти.
Alhamdulillah. Çıkardı kıra. Apa karasаңыз, dişimdi julup aldık. Bul dişti emne kılalı apa? Аны сиз жаздыктын астына коюп коюңуз. Анан белек аласыз. Ал беректи ким берет? Апамды айтып жатасыңбы? Жомоктордо тиш перелери белек беришет эле го. Фантастика, аларга ишене бербе. Бул жөн гана жомокра. Астагфирулла. Ай эмне бул тишин карайып кеткен? Мына, ошондуктан силер тишиңерди тазалап турушуңар керек. Макул апа. Сиз эмне кылып жатасыз? Бул жыгач менен эмне кыласыз? Булбу. Муну мисвак деп коет. Муну кошунабыз ажылыктан келип бизге белек кылды. Пайгамбарыбыз жана сахабалардын учурунда ушундай мисвак менен тиштерин тазалашкан. Апа, бул тиш щеткасы го? А пастасы кайда? Мисвактын түзүлүшү азыркы күндө колдонуп жүргөн тиш жугуч сыяктуу эле. Мисвак тиштерди агартып, жакшы жит берип жана чыңдайт. Ал биздин тишти агартабы? Мый-мыйдын тиштери ак эмес экен. Эй, кайда алып бардасың? Мый-мый. Мисвак тишиңди агартат. Достор, эгерде силердин тишиңер кыймылдап калган болсо, ата-энеңерден тиш доктурга алып барып текшертүүсүн сураңгыла. Б. Куш таптаган адамдарды, С. Ээр чапкан адамдарды, же болбосо Д. Аңчылык кылган адамды. Тават болду экенби? Варианты куш таптаган адамдар. Сөзсүз түрдө мүшкөр деп куш таптаган адамды айтабыз да, сизди болсо 100 сом утуп алган оюнчу деп билебиз. Астагфиралла. Азан болуп жатканын уккан жоксуңарбы? Тургула, дааратыңарды алып намазыңарды окугула. Бирок апа, сыналгыдан азан айтыла элек го. Кайдагы сыналгы? Намаз убактысы келгенде азан мечиттен айтылат. Күн батаары менен шам намазынын убактысы кирет. О, түшүндүм. Боло эмира. Ооба, макул. Батыраак барып дааратаң. Жүр, батыраак. Ой, байке, бонус раунду башталды. Бонус раунд? Балдар, батыраак. Макул апа. Жүр, Рара, дараталабыз. Нуса, кеч болуп кетти. Силер дагы эле сыналгы көрүп отурасыңар. Үй тапшырмаңарды аткардыңар беле? Сүрөнү жаттоону унуткан жоксуңбу? Ооба апа, дагы кичине көрөлүчү. Бүгүн дем алышта. Рара, эртең мектепке барасың. Бут кийимиңди даярдап кой. Ооба апа, азыр кылып коем. Сонун экен, э? Астагфируллах. Үй тапшырмаларым. Аткарганды унутуп калган турбаймынбы? Ой, бут кийимим суу экен. Ой, жок. Апа, кечириңизчи бизди.
Кечирим сурайм, апа. Биз дем алыш деп жалкоолонуп, ойноп жүрө бериптербиз. Мен силерге кече айткам, силер айткансыңар, кечирээк кылабыз деп. Бухариде келген хадисте адамды азгырган 2 береке жөнүндө айтылат. Ошол хадисти билесиңерби? Кайсы 2 береке жөнүндө эскерилет? Ден соолук жана бош убакыт. Ооба, сен муну билет экенсиң. Эмне кылыш керек эле анан? Апа, ошондо биз бош убакытка алдандыкпы? Астагфируллахаллазим. Бизди шайтан алдап кетти. Апа, менин бут кийимимди кургатып бериңизчи. Менин дагы үй тапшырмаларымды даярдоого жардам бериңизчи. Ой, жок. Менин уйкум келип кетти. Балдарым, мен кичине уктап алайынчы? Ой, апа. Андай кылбаңызчы. Рара, сен анан кел. Байке, мен биринчи болчумун. Караңызчы, менин бут кийимим суу. Биринчи менин тапшырмаларымды. Жок, меники биринчи. Апа, ушуну, анан ушуну, анан могу 3-чү суроону түшүнбөй жатам. Оу, бирден балдарым. Вау, көбүрөөк гүлдөрдү чогултуш керек. Ары! Ачуу-ачуумун. Жардамга, байке! Ары келтат! Ой! Кечирип коюңузчу, байке. Каяка баратканыңды көргөн жоксуңбу? Мен ары кубалап келатты да. Мен чуркабасам, ары мени чагып алмак. Анан менин бетим шишип кетмек. Ооба, бирок эми сенин айыңан меники шишейт. Сен билесиңби? Ары деген гүлдөрдү издейт. Эмне сен ачуумун деп кыйкырдың? Андай болбойт да. Мага Абдул айткан, ары көрүп калсаң, ачуумун деп кыйкырсаң, анан арылар кетип калышат деп. Той, Абдул оюнан чыгарыптыр да. Ары дагы акылдуу жаныбар. Ал өзгөчө. Анткени ал Куранда эскерилген. Билесиңби кайсы сүрөдө? Кайсы сүрө? Ан-Нахл сүрөсүнүн 68-69 аяттарында келет. Арыга Аллах Таала адистик берип жараткан. Анан ал адамдарга көп пайда алып келүүчүлөрдөн болот. Биз ооруп калганда апам бизге бал берчү эле го. Билем, бал бул дары. Мен бал жегенди жакшы көрөм. Өзгөчө арынын үйү менен болсо. Үйү менен болсо дейсиңби? Баары бир ал арылардын үйү да. Кайда болду экен? Тигине ара, бакта турат. Ооба, ошол экен. Мынакей. 1, 2. Токто. Алардын тынчын алба. Алар бизге тийишкен жок да. Мен болсо жөн эле балын алайын деп жаткам да. Андай болбойдур ара. Алтайын балары кармаган балчылар кылат аны. Карасаң, биз аралардан үлгү алышыбыз керек. Арыларданбы? Арылар дайым таза гүл жана жемиштерге отурушат. Гүл жана жемиштер булар арылардын тамагы. Анан алар бал чыгарышат. Арылар дагы гүл чогултушабы? Жок, арылар сендей болуп гүлдөрдү жулуп алышпайт. Алар гүлдөргө отурганда зыян алып келбейт. Анан алардын тынчын албасаң, алар дагы тийишпейт. Арылар ушундай укмуштуура, бизге көптөгөн пайда алып келишет. Машаллах. Ошондуктан гүлдүн баарын жулбаш керек турбайбы? Байкуш арылар. Алардын тамагы жок болсо, биз балсыз калабыз. Мен дагы арылардан үйрөнгүм келет.
Ооба, мен айтканым түшүнүктүү эле болуптур да. Эми сен ары көрүп калсаң коркпойсуң. Ра? Астагфирулла. Арынын үнү ушундай катуу болгондо чоңдугу кандай болду экен? Рара, кеттик! Вау, кылдырек сонун болуп баратат. Укмуш. Бул деген жасаган адамга жараша да. Абдул! Муну кооздошкондугуңа чоң рахмат. Эчтеке эмес, Нусса. Вай. Кылдырек укмуш болуп калыптыр. Ооба, апа. Рахмат, Абдул. Раранын кылдырегин кооздошконуң үчүн. Токтосоңор, Нусса экөөңөр эртең жарышка катышасыңар да, туурабы? Ооба. Мен дагы кылдыректерди кооздоо жана жарышуу боюнча тизмеде бармын. Жакшы. Кел анда сенин кылдырегиң дагы бирге кооздойбуз. Жок, баары жайында, кабатыр болбогула. Менин кылдырегим Рараныкынан да укмуш болуп, мен утушум керек. Мейли анда, мен азыр үйгө барышым керек. Салам алейкум. Макул, валейкум ассалам. Валейкум ассалам. Эмнеге сиз үйгө кайтышыңыз керек? Менин кылдырегим дагы бүтө элек да. Абдул дагы эртеңки күнгө кылдырегин кооздошу керек да. Өзүмчүл болбо сен. Өзүмчүл? Бул кандайча, апа? Өзүмчүлдүк бул баарынан өзүн биринчи орунга коюу, Рара. Жана өз каалоосун ойлоо. Түшүндүм. Мен жалгыз өтө албайт экенмин да. Демек, биз биргеликте отурушубуз керек. Ушуңан жазба. Сенин кылдырегиң мыкты. Албетте. Бул жеңиштин белгиси, Ра. Меники укмуш, Вау! Ажайып! Абдул! Сенин кылдырегиң абдан сонун болуптур. Абдул байке, сиз танкаңызды мага берип тура аласызбы, Жасалгалары бузулуп калышынан корком. Кайра оңдоо татаал. Мен утулуп калышым мүмкүн. Мына башталганы жатат. Жүргүлө. Мейли, кеттик. Эмнеге Абдул байке өзүмчүл? Баары жакшы. Биз деген жарышка камданышыбыз керек. Жүрү кеттик. Биринчи орунду болдум. Нааразымын. Нуса байке, алга, сиз эптейсиз. Абдул. Абдул. Нуса? Сен жакшы элесиңби? Сен мага жардам бербешиң керек эле. Эми сен жеңишке жете албайсың. Ооба байке, эми биз жеңишке жете албайбыз. Апам айткан, жарыш жеңүүдө же жеңилүүдө эмес. Эң негизгиси биримдикте жана достукта, Абдул. Сен менин эң жакын досумсуң. Куттуктайм сизди. Сиз кылдырек кооздоо боюнча утуп алдыңыз. Рахмат, Ра. Мен силердин астыңарда өзүмдү ыңгайсыз сезип жатам. Оболу силерди атаандаш катары көргөм. Мен кечирип койчу, Рара. Мен сага кылдырегимди бербей койдум.
Оба, эмнеге андай кылдыңыз? Эй, Рара. Баары жакшы, байке. Эгер кааласаңар, менин танкамды алып ойной берсеңер болот. Ал эми бул сыйлык мага эмес, сага Нусса. Мен кулап баратканда жардам кылгандыгың үчүн. Бул жарышыбыз сыйлык үчүн эмес да, Абдул. Балким жакшылык иштерде бири-бирибизге көмөктөшүүдө. О, рахмат Нусса. Карагыла. Танк келе жатат. Пиу. Жеңиш. Рара, кеч болуп баратат. Ваннага түшүп, жуунуп ал. Макул, апа. Мен биринчи киринем. Макулбу, коенегим? Рара, эмне сүйлөнүп жатат? Ким менен сүйлөшүп жатат? Мый бул жакта. Апам бөлмөсүндө. Ра? Астагфируллах, Рара. Ай, Рара. Эмне болду? Айтчы, кантип тайып түштүң? Рара көпкө чейин ваннада жүрө берди. Көпкө чейин? Сен жуундуңбу же ойнодуңбу? Жуундум, ойнодум. Айтарым, жуунуп жатып, ойноп жаттым. Мен сенин өзүнчө сүйлөнүп жатканыңды уктум. Ваннанын ичинен сүйлөөгө болбойт. Сен ваннага кирип жатып дуаны айттың беле? Дааратканага кирүүнүн дубасын билесиңби? Аллахумма инни а'удзубика минал хубси вал хабаис. Амин. Анан биз сол бут менен дааратканага киребиз. Кайра оң бут менен чыгабыз. Анан дааратканадан чыгуунун дубасын унутпа. Уфураныкта, мааниси мени кечир. Ажаатканада отурганда кыбыла тарапка карап отурууга болбойт. Туура, анан зикир жана сүйлөшкөнгө дагы болбойт. Жана ошол сыңары ваннада дагы болбойт. Анткени даараткана шайтандын жакшы көргөн жери. Макул. Мындан ары ваннанын ичинде сүйлөшпөйм. Андайың жакшы. Ой, ким бул жерде сокулду? Рара да. Сиз, мен эмес. Мый-мыйго апа. Мый экен да. Ой, мый, бул жерден эмес. Баары солуп калды.